Урматтуу кошуналар, мына архитектурага келип, быйылкы жанагы 17 гектар школ, үч садик, эки мектеп курулмай болду. 2021дин бюджетине бекилди. Мына, кудай буюрса, быйыл аябай жакшы болуп атат. Мына ошонун генпландары. Элмирбек Иманалиевич деген 2,5 километр, 254түн конечныйына чейин асфальт бекитилди. Андан тышкары күн батышты көздөй 173түн конечныйына чейин дагы асфальт бекилди. Буюрса, ушул бюджеттер бекилди, кудай буюрса. Мына, кошуналар, быйыл жакшы иш болгон атат. Президентибиздин буйругуна ылайык ушулар кирди. Мына ушундай жакшы, кудай буюрса. Андан тышкары эми жолдор жасалат, дагы эмнелер буюрса, жакшы да баарычы. Бул бекитилди, 100% бекитилди. Мына, үч садик, эки мектеп, бир больница, ФАП, спорт зал, ушулар бекитилди да. Мына, кудай буюрса, жакшы. Мен азыр айыл өкмөткө келип, мына, тартып алдым.